Бүгүнкү чыгарылышта биз теннис боюнча Казакстан президентинин кубогунда болобуз. Суудагы поло боюнча улуттук курамандын капитаны Мурат Шакенов менен баарлашабыз. Буга катар паркур деген эмне жана аны менен машыккандар тууралуу сөз кылабыз. Улуттук теннис борборуна кош келиңиздер. Бир нече мүнөттөн кийин кошуна кортто Казакстан президентинин теннис боюнча ачык кубогу өтөт. АТР Челленджер сериясынын мелдеши бренд болуп калды. Быйылкы жылы анын байге фонду 215 000 долларды түзөт. Ошондуктан ушул жерден дүйнөлүк биринчи жүздүктөгү теннисчилерди жолуктуруп калуу кыйын эмес. Анда биз баштадык. Рядом со мной сейчас капитан сборной Казахстана по теннису Диас Доскараев, он же легенда. Менин жанымда теннис боюнча Казахстан курамасынын капитаны Диас Доскараев. Ал биздин команданын сыймыгы. Диас, айтсаңыз, биз президенттин кубогун Катар менен канча жыл өткөрүп жатабыз? Биз бул мелдешти 27 жыл өткөрдүк. Биздин борбор Нур-Султанда 11-чи жыл өтүп жатат. Ал биздин өлкөдө эң ири байге фонду. Катышуучулардын саны мелдеш берген рейтингтик упайлар боюнча өзгөчө болуп саналат. Биз эркектер менен аялдар арасында гана эмес, Казакстандын 12 жашка чейинки алдыңкы өспүрүмдөр арасында да 7-чи жылы өткөрүп жатабыз. Бул эми бренд да. Ова бренд. Бардыгы анын так ушул жайында Нур-Султанда өтөрүн билишет. Это бренд, да, Кубок президента, то есть все уже узнают, и все знают, что он именно летом в Нур-Султане этот турнир будет проходить, и все теннисисты уже заранее готовятся. Ушул кортто түз айтканда Андрей Голубев салгылашып жатат. Ал курамандын лидерлеринин бири жана теннис боюнча президенттин кубогунун 3 жолку ээси. Анын атаандашы израилдик спортчу. Бир караганда күйөрмандар жок сыяктуу сезилет, бирок андай эмес. Алар аз болсо да бар жана көлөкөдө отурушат. Голубевден сырткары өлкө ичинде мелдешке Александр Недовесов, Тимур Хабибуллин, Григорий Ломакин жана Достонбек Ташпулатов катышат. Азыркы курамда жаштар көп, спортчулардын ар бири коомчулукка кеңири таанылып калган. Мисалы, кечээки юниор Ташпулатов Orange Cup жаш теннисчилер арасындагы эң абройлуу мелдештин финалына чейин жетти. Очень большое ожидание от этого турнира, потому что это первый такой турнир серьезный моя карьера. Зор үмүтүм бар. Бул менин карьерамдагы биринчи чоң мелдеш. Жакшы ойногонго аракет кылам. Юниордон чоң тенниске өтүү бул дайыма оор. Азыр сиз биринчи эмне кыйынчылыкка туш келдиңиз? Чоң теннисте ылдамдык башкача. Эркектер ылдамыраак ойнойт. Ошондуктан эң биринчи көйгөй ылдамдык. Мелдеште бул дагы абдан күчтүү сезилет. Все равно другая атмосфера, чем на юниорских турнирах. Теннисчилер хард каптоосунда ойношту. Иштеп тапкан упайлар дүйнөлүк рейтингтин эсебине кошулду. Президенттик кубокко ушундай кызыгуу болгондуктан борборго 100 ашык спортчулар келди. Кыздар мелдешиндеги атаандашуу эркектерден кем калышкан жок. Казакстан курамасынын лидерлери Юлия Путинцева жана Зарина Диас бул жолу катышкан жок. Бирок андан мелдештин жалпы деңгээли ылдый болгон жок. Как мы уже говорили, у нас очень много теннисистов гуляет по... Биз мурда айтып өткөндөй теннис борбордун ичинде абдан көп теннисчилер сейилдеп жүрөт. Барып маектешүүгө да болот. Сиз англисче сүйлөйсүзбү? Ооба, бир аз. Сиз кайдан келдиңиз? Жапониядан. Бул Казакстанга биринчи сапарыңызбы? Ооба, биринчи. Сиз өзүңүз күчтүү деп эсептеген теннисчилерди атаңызчы? Мага Халеп жагат, абдан күчтүү. Жапониялык Наоми Осака. Сиз тааныйсызбы? Ооба, ал менин досум. Сизге кандай аба ырайында ойногон жакшы? Мага ысык жагат. Мен Өзбекстандан болом. Мага ыңгайлуу. Бизде дагы ысык. Өткөн жылы мында финалда ойногом. Дагы жакшы ойногого аракет кылам. Мында баары күчтүү оюнчулар, баарына олуттуу мелдеш. Бардыгы менен ойноо, даярдануу керек. Мы уже знаем, что Кубок президента Казахстана имеет... Биз теннис боюнча Казахстан президентинин кубогунун чоң тарыхы бар экенин билебиз. Бирок ал тууралуу бардык коноктор билиш үчүн мында ушундай баннерлер турат. Алардын ар биринде мелдеш тартиби жана жеңүүчүнүн аты жазылат. Мында биз жыл сайын байгелүү мелдештер өскөнүн көрүп турабыз. Быйыл алар рекордтук көрсөткүчкө жетти. Өткөн жылы жеңишин австриялык Себастьян Офнер майрамдаган. Быйыл ким жеңери азыр чоң суроо. Кто победит в этом году, тоже большая интрига. Сиздин башкы жүтөн ким? Менин башкы жүтөнүм, кумирим Роджер Федерер. Ал дайыма шыктандырат.
Уимблдон мелдешинин финалдык ойуну сонун болду. Көрдүңүзбү? Ола толук көрдүм. Кандай сезим болду? Ал эки матч болдон кийин жеңилип калганда аз эле жерден ыйлаган жокмун. Достонбек алгачкы эки баскычтан гана өт алды. Андрей Голубев тилекке каршы израилдиктен биринчи мелдештеле утулду. Бирок Александр Недовесов менен жуптук оюнда жеңиш менен чыкты. Аялдар арасында Чехиядан келген 21 жашар Мария Бовускова жеңүүчү болду. Ал финалда Сербиянын өкүлү Наталья Костичти 6-3, 6-3 эсебинде утту. 29 жашар орусиялык Евгений Донской мелдештин мыкты теннисчиси аталды. Ал 19 жаштагы америкалык Себастьян Кортту утуу үчүн катуу аракет кылды. Алардын эсеби 7-6, 3-6, 6-4 менен аяктады. Теннис как никогда популярен в Казахстане сейчас. Азыр Казахстанда тенниске кызыгуу өзгөчө болуп турат. Анан сиз ачылышта бизде жаңы теннис борбору болот деп айттыңыз. Айтсаңыз, биз аны уга элекпиз. Жаңы теннис борбору жыл башында курула баштаган. Бүткүл өлкө боюнча инфратүзүм курулууда. Биз бир учурда Караганды, Кызыл Ордо, Костанай облусунда, Актау, Алматыда курулуш куруп жатабыз. Костанайской области, городе Лисаковск, Актау. Новый теннисный центр уже будет строиться в Алматы, дополнительный теннисный центр в Алатауском районе при поддержке акимата. Анан мында Нур-Султан шаарында 14 корту бар теннис борбору курулат. Тура, жер уюк, эки паркында мейманканасы, машыгуу залы, кафеси бар теннис борбору пайда болот. Улуттук теннис борборуна бардык калуучулар батпай турганын эске алганда бул эң сонун болот. Бүгүнкүгө кезекте 25 киши турат. Биз башталгыч теннисчилер тараптан чоң муктаждык бардыгын көрүп жатабыз. Большую потребность со стороны молодых теннисистов. Казахстан президентинин клубу теннисчилер арасында абдан белгилүү, бирок күйөрмандарга анча тарала элек. Кантсе дагы быйылкы мелдеш ийгиликтүү өттү жана биринчи кезекте Казахстандын атынан чыккан жаш оюнчулардын көптүгү жана сонун финалдар эсте калды. Көрсөтүүбүздү улай, Сербиядагы жашоо курамынын дарамети жана Олимпиадага тандалуу шарты жөнүндө Мурат Шакенов айтып берет. Мындай ысык күндө эки нерсеге гана өкүнөм. Биринчиден ушундай тасмага тартууга дайыма сууга түшчү кийим албай чыгам. Экинчиден бала кезде суудагы полого жазылбаганыма абдан кейим. Мында Казахстандын улуттук курамасы машыгат. 2018 жылы Улуттук Олимпиада комитети аны жылдын командасы деп тааныган. Топ курамы абдан жашарды, бирок күчү кемиген жок. Кыйла күчтөндү. Улуттук курамдын капитаны Мурат Шакенов топтун максаты жана тапшырмалары жөнүндө айтып берди. Приветствую для начала. Скажите, в прошлом году, 2018... Мурат, салматсыңбы? Өткөн жылы курама суу полосу боюнча Азия ойындарында уттук жана жылдын мыкты командасы деп таанылган. Азыркы курама кандай? Какой у него потолок нынешней сборной Казахстана? Ну, потолка, в принципе, то нету, как у нашей молодой команды. Чек жок. Биздики жаш жана келечектүү команда. Биз дүйнө чемпиондугуна тандоодон өттүк. Азыр дүйнө чемпиондугу болот. Биздин башкы максат олимпиадалык оюндарга дасыккан мелдеш аркылуу өтүү. Бизге утуу жана олимпиадага кошулуу зарыл. Нам надо будет его выигрывать и попадать на олимпиаду. Пайыз менен кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Менимче 70-80 пайыз. Эми алдыга дагы жылабыз. Кытай биздин атаандаш. Жапония оюн ээси катары дароо автоматтык түрдө өтөт. Кытай, Иранды утуш керек. Менимче буга биздин күчүбүз жетет. Я думаю, это нам по силам. Азыр команданын орточо курагы канча? Азыр орточо 25 жаштарда. Ошондо жаштар жагынан көйгөй жок, кошулуп жатат. Ооба, жаштар бар. Жаштар курамасы жакшы даярданып жатат. Дасыккан машыктыруучу бар. Балдар иштеп жатат. Работают, ребята. Есть кадры. Менимче азыр алар менен Сербиядан келген машыктыруучу иштеп жатат. Ал өткөн жылы команданы жетектеген. Ова, Немания Кнежевич, серп адиси. Ал бизди Азия оюндарына даярдаган мыкты машыктыруучу. Эми алар кандай болорун көрөбүз. Курамынын насаатчысы азыр ким? У нас сейчас новый тренер. Бизде азыр Дейан Станович, жаңы машыктыруучу. Ал Сербия курамасын машыктырган. Олимпиада оюндарына эки жолу барган, эки жолу коло жеңип алышкан. Жакшы машыктыруучу. Кандай көрсөткүчтөр болорун көрөбүз да. Какие у нас будут показатели? Негизи суудагы поло бүгүн бир орунда турган жок, өнүгүп жатат. Өлкө ичинде кандай өнүгүү бар? Бизде жогорку орундар үчүн ойной турган чемпиондор, командалар барбы? У нас, к
Телекагаршу биздин өз чемпиондугубуз жок. Биз Астана клубу Орусия чемпиондугунда ойнойбуз. Орусия деңгээли кандай? В России уровень, в принципе, хороший уровень. Орусиянын деңгээли жакшы, ортодон жогору. Орусия курамасы азыр жакшы деңгээлде ойнойт. Биз жок дегенде ошол жакта ойногонубуз жакшы. Ну хорошо, что мы хоть играем на чемпионате России. Сиз Сербиядагы Европанын эң таанымал клубтарынын биринде 2 жыл ойнодуңуз. Ал сизге канчалык пайдалуу болду? Во-первых, там был тренер очень сильный. Он съездил. Биринчиден, ал жактын машыктыруучусу абдан күчтүү. Ал Сербия курамасын жетектеп турган 2016 жылы Олимпиада оюндарын жеңген. Мен ар бир машыгууга катышып өзүмө жазып алдым. Ал жактын шарты жакшы, психологиялык жактан жакшы эс алдым. Кызым ошол жактан төрөлдү. Азыр бул жакка келдим. Эми жаңы дем менен Олимпиадага тандоодон өтүүгө аракет кылабыз. Сиз Астана командасына кайтып келдиңиз. Жаңы сезондо Астана үчүн ойнойсуз бу? Мерчем деп жатам. Олимпиада алдында жакшы уюшкандык болуш үчүн команда толук чоо ойношубуз керек. Сизде карьераны Европада улантуу боюнча ойлор барбы? Конечно, есть. Албетте, балким Олимпиада дагы биздин балдарды карап көрүшөт. Бизде абдан көп оюнчулар бар. Алар эл көзүнө көрүнүп, европалык жакшы клубтарда ойношсун деп тилейбиз. Сизде кандай болду эле? Курамынын мелдешинен кийин сизди байкап чакырыштыбы? Мүмкүн, бизде Грузияда дүйнөлүк лига болгон. Оюндан соң ошол клубтун мүдүрү мага чалып, ойногонумду жактырганын айтып чакырды. Ты хорошо отыграл на этом турнире? Өтүш канчалык татаал болду? Футболдогудай эмес да. Бул татаал эмес. Эң башкысы психологиялык жактан даяр болуш керек. Маданият, тил башка. Ошол кезде менин аялым, балам да бар болчу. Анан жетекчилик менен макулдаштым. Өтүү барагын беришти. Бардыгы расмий түрдө болду. Федерация да уруксаат берди. Ошондо бул Казакстан үчүн жакшы да. Чет өлкөдө ойноп жүргөн казакстандык оюнчулар көппү? У нас играет Михаил Рудай в Волгограде, играет чемпион России, он был чемпион Кубка России. Михаил Рудай в Волгоградда ойнойт. Орусия чемпиону, Кубок ээси болду. Рустам Окуманов бир сезон Венгрияда, эки сезон Сербияда ойноду. Дарбазачы Румынияда утулду. Биздин оюнчуларды акырында байкап жатышат. Жакшы калып бар. Потихоньку замечают наших игроков. Тоже хорошая тенденция. Казахстан курамасы дүйнөлүк көрсөткүчтө кандай орунда турат? Ну, если я натыкался где-то, смотрел. Топ ичинде 8-10 орундар ортосундабыз. Мыкты ондуктун ичинде болуу дагы эң жакшы көрсөткүч болуп саналат. Өз чемпиондугубуз жок болсо да аракет кылып жатабыз. Нет своего чемпионата. Боремся. 2016 жылы эмнеге Олимпиадага тандоодон өтпөй калдыңар? Бизде Азия жана Кытай чемпиондугу болгон. Анда оюн анча болбой калды. Жакшы даярдансак дагы уталган жокпуз. Бирок бул жолу утабыз деген ойдомун. Мурат, биз азыр кайда турабыз? Бул өзүңүздөрдүн көлмө болуш керек. Да, это наша база, город Алматы. Ооба, бул Алматыдагы базабыз. Мында биринчи класстан сүзүп баштаган. Абдан жакшы, машыгуу залы, эки көлмөсү бар. Тренажерный зал есть, два бассейна. Казахстанга келгенде ушул жерде машыгасызбы? Ооба. Айтсаңыз, суудагы поло менен кандайча таанышып калдыңыз? Казахстанда ал спорт түрү анча белгилүү эмес. У меня просто отец тут работал. И мы так приходили, прыгали, баловались, когда маленькие были. Биздин атабыз ушул жерде иштечү. Биз бала кезде келип, чуркап, секирип ойночубуз. Анан кызыгып калдык. Көргөнгө сонун спорт экен. Күч жана ой жүгүртүү керек. Ну, мы занимались боксом раньше с братом. И он сломал ногу, получается, там. Агам экөөбүз мурда бокс менен машыкчубуз. Анан ал бутун сындырып алды. Бизди машыктыруучу сууга сүзүүгө жөнөттү. Агам айтты, бирок мен дагы кеттим. Ошентип калып калдык. Агам курамада жакшы деңгээлде ойночу. 4 жыл мурда карьерасын аяктады. На хорошем уровне. Получается, и сейчас, ну, 4 года назад. Бул кызыктуу оюн. Сууда сүзүүдө түз тилке менен сүзөсүң. Бизде болсо сууда сүзүүгө машыгуу сыяктуу. Мен өзүмдү араң мажбурлайм. Абдан оор. Анан гол киргизүү өзүнчө кумар. Так тяжело. А вот играешь уже азарт, как обмануть соперника там, как забить гол. Суу полосу жаракат алууга кооптуу жана эреже көп бузулган оюн. Мында чырга себеп учурлар көп. Оюнчулар кандай кууланышат? Ну, самый, наверное, хитрый, ну, заплавки держит. Эң башкысы ышкырды бекем кармоо. Топуңду тарткылап, кабыргаңды сындырып алышың мүмкүн. Жакшы тарап үчүн дайыма күрөш жүрөт. Ребра сломает там.
за позицию выигрышную. Футбол сыяктуу кызыл кагаз барбы? Бар. Эгерде калыс оюнчуну чапканын көрсө, кызыл кагаз берилет. Команда 4 мүнөт 5 киши менен гана ойноп калат. Эреже боюнча 2 жактан 6 киши ойнойт. Эгерде кызыл кагаз берилсе, пенальти дайындалат жана команда 4 мүнөт 5 киши менен ойнойт. Азыр командада көп жаңы оюнчулар бар. Сиз карьераңызда Аскар Орозалинов, Шведов, Дроздов сыяктуу айтылуу оюнчулар менен чогуу ойнодуңузбу? С Аскаром Орозалиновым не удалось. Он... Аскар Орозалинов менен ойногонда машыкканда жокмун. Ал эми Дроздов курамага машыктыруучу болуп келгенде мени чакырды. Биз Азия чемпиондугунда бир жолу чогуу ойнодук. Ал андан кийин ойногон жок. Анан Шведов келди. Биз 3 жыл чогуу ойнодук. Ал азыр биздин машыктыруучу. Со Шведовым мы играли 3 года. Сейчас он наш тренер главный. Алар өлкөдөгү суудагы поло тарыхындагы негизги оюнчулар. Кимди эң күчтүү деп ойлойсуз? Тарыхтагы эң күчтүүсү бул Косенко, Сергей Косенко. Ал 1980 жылы СССР курамасында Олимпиада оюндарын жеңген. Нурлан Миндигалиев, Олимпиада оюндарынын байыгы ээси, СССР курамасынын мүчөсү. Анан Аскар Орозалинов. Мурат, сиз курамынын капитанысыз. Капитан катары кандай милдеттериңиз бар? Биринчи кезекте топту бириктирүү. Оюн аянтында же кийим которуу жайында гана эмес, бардык жерде тартип орнотуу. Эгерде тартип болсо, бардык атаандашты жеңүүгө болот. Командалык дем болуш үчүн топту бириктирүү керек. Муну машыктыруучулар да айтышат. Биз Азия оюндарын биримдик менен жеңдик. Анда мүмкүнчүлүк 50-50 болчу. Финалда Жапонияны аябай күч жумшап жеңип чыктык. Бизде ушунчалык сонун техникалык учурлар болгон эмес. Бардыгы ойлонуудан, психологиядан болот. Кесипкөй спортчулар үчүн бул эң башкы нерсе. У нас было все, весь настрой от головы, психология. Психология для спортсмена. Это как главное. Позиция на площадке у вас какая? Сиздин аянттагы милдетиңиз кандай? Позиция у меня, ну, я полузащитник играю. Мен жарым коргочумун, сол тарапта ойнойм. Биздин милдет чабуулчуну колдоо, команданы контр чабуулдан коргоо. Ну, если есть момент для, если команда вывела. Эгер ыңгайы келсе, гол дагы киргизебиз. Ошол эле учурда курамада эң көп натыйжа көрсөтөсүз. Мен эмес, команда гол киргизет. Еще раз повторю. Забиваю не я, забивает команда. Дүйнөдөгү үч мыкты команда кимдер? Сербия, Хорватия, Венгрия. Ошондо Балкандык үчтүк турбайбы? Андан соң Черногория, Испания, Италия турат. Ватерполистерди Алматыдан башка кайда даярдайт? Тарази хороший тренер, Караганде. Таразда, Караганды, Атырау, Уральскта жакшы машыктыруучулар бар. Бизде Кокшетауда дагы мектеп ачылды. Бизде балдар суу полосу жакшы өнүгүп жатат. Мен машыгып жүргөн кезде Кокшетау, Атырау, Өскеменде суу полосу болот деп эч ойлогон эмесмин. Алар өсүп жатат. Бизде Уральстан Паша деген оюнчу бар. Мектепте окуп жүргөндө Уральстан оюнчу чыгат деген оюм да жок эле. Когда в школе учился, я даже не думал, что в Уральске будет в одной поло. Күчтүү оюнчу болуш үчүн кандай сапаттар керек? Самое главное это голова. Игрок должен думать. Эң башкысы акыл эс, оюнчу ойлонуш керек, дене күчү дагы абдан маанилүү. Буттар күчтүү болушу зарыл. Көлмө 2 метр терең, ал эми ватерполистер белине чейин секире алат. Бардыгы бизде суунун түбүн тээп секиреттешет, биз атыгүл суу түбүнө жетпейбиз. Мы до дна даже не достаем. Чет өлкөгө сапар көп болобу, сиз үйдө канча убакыт болосуз? Ой, это вообще... Такой вопрос больной. Мы постоянно... Дайыма сапардамын. Бир жума мында, эки жума тышта. Анткени биз Орусия чемпиондугунда ойнойбуз. Аяк оонадан бугууга чейин Орусиядабыз. Бугуудан аяк оонага чейин курамада ойнойбуз. Ал жакта бизде дүйнө чемпиондугу, дүйнө лигасы өтөт. Суу полосундагы сиздин башкы максат. Азыркы максат Олимпиадага тандоодон өтүү. Бул жалпы командандын дагы максаты. Постоянно сборы, чемпионат мира, мировая лига. Тандоодон өтүү ийгилик да. Главная цель. На данный момент это попадание на Олимпиаду. Ова, анткени акыркы оюндарда биз өткөн жокпуз. Адатта спорттун оюн түрлөрүнөн биз Олимпиадага өтпөй келебиз. Будет у нас успех, я считаю. Потому что на те Олимпийские игры мы не попали. Надо попадать, потому что игровые виды спорта... Лондондагы оюндарда биз Казахстандын атынан Олимпиадага катышкан жалгыз оюн командасы болдук. Мы была единственная игровая команда, которая попала на Олимпиаду. Казахстан курамасынын негизги ыкмасы эмне? Мы потихоньку перестраиваем. Биз акырындап өз оюнубузга ылайык шарт түзөбүз. Анан оюнду тездетебиз. Чабуулга өтүү аракеттери болот. Ушуга жеткибиз келет.
Дүйнөлүк футболдо Барселона, Бавария, Челси сыяктуу топ футболдук клубтар бар. Суудагы полодо кандай клубтар белгилүү? Топовые это у нас Прорека есть итальянский. Эң мыктылар бул италиялык Прорека, венгер клубу болсо Чемпиондор Лигасын утту. Испаниянын Барселонасы да бар. Алардын курамы 60% легионерлер. Негизинен сербтер жана хорваттар. Сильный. В основном это сербы, хорваты. Анын ичинде сиз казакстандык. Бирок топ баскычта ойногон жокмун. Сербияда Раднички тобунда ойнодум. Бирок негизги оюнчу болдуңуз да. Ооба, негизги оюнчу болдум. Машыктыруучунун оң голу десем да болот. Сизге кандай мамиледе болду? Казакстанда суудагы поло бар экенин билгендер көп бекен? Мага жакшы карашты. Серб машыктыруучусу 7 жыл мурда Казакстан курамасынын кеңешчиси болуп тур. Ал биз менен Олимпиадага барды. Биз менен жакшы алакада болду. Атугул мага тиричилик иштериме да жардам берди. Моментов даже бытовых Сербия мне помогал. Мурат, маек үчүн чоң рахмат. Ийгилик болсун. Рахмат. Андан ары көрсөтүүдө программа тарыхындагы эң жаш машыктыруучу Тимофей Мазель паркур дүйнөсүнө эшик ачат. Аны драйв жана кооз кыймылы өзүн көрсөтүү мүмкүнчүлүгү үчүн жактырышат. Кимдир бирөө анын жардамы менен коркуудан арылат. Башкасы модага тармашыгат. Паркур бул жөнөкөй, жеңил кыймыл. Жашы 2000-чи жылдарга туура келгендер анын эмне экенин жакшы билишет. Бир кездерде жаштар Ямакаси жана 13-чү район тасмаларына күйөрман болушкан. Алардан айрым балдар болгон бош убактысын паркурга арноону чечкен. Паркур бул тоскоолдуктар акробатикасы, көчүү акробатикасы. Ал өз денеңди өнүктүрүү үчүн керек. Машыктыруучу болуп иштөөдө мен окуучуларымдын каталарын көрөм. Бул мага өнүгүүгө жардам берет. Мага ийгиликке жетүү оор. Айрым таланттуу адамдар жеңил эле жетет. Кээ бирөө сапатка көп аракет менен жетет. Мен да ошондоймун. Паркур өзүнчө үлгү катары 90-чу жылдардын соңунда Францияда пайда болгон. Аны Давид Бел менен Себастьян Фукан негиздеген. Андан көп өтпөй атайын залы жок эле көчөдө машыгуу мүмкүнчүлүгү видеороликтер аркылуу жайылтылып, паркур кыймылы дүйнөгө кеңири таралат. Ал Казакстанга 2004-чү жылы келет. Менде дароо кызыгуу пайда болду. 10 жашымда акробатикага машыга баштагам. Мен адамдар ар түрдүү кооз кыймыл жасай аларын көрдүм. Ал мага жакты, шарт деле жок. Биз машыктыруучу менен бүрөш залында машыктык. Ал жакта төшөнчү жок болчу. Эч нерсе жок эле. Тизилебиз. Согунчок чогу. Бут арасы ачык болсун. Салам. Салам. Заманбап паркурчулар эң жакшы дегенде акробатика үчүн жабдылган залдардан машыгып үйрөнүшөт. Жаңы элементтерди көчөдө үйрөнүүнүн зарылчылыгы жок, анын үстүнө кооптуу дагы. Паркурда дайыма өнүгүүгө умтулуу бар. Элементти дагы кооз жана көрүмдүү кылып аткарган келет. Анын булчуңдарды чыңдагандан тышкары өзүнүн философиясы дагы бар. Сен бардык тоскоолдуктарды жеңип өткөнгө үйрөнөсүң. Өзүңө чектөө койбойсуң. Анан бардык шаардан пикирлештерди тапсаң болот. Очень много людей, кто занимается паркуром. Алматыда паркур менен машыккан кишилер абдан көп. Сейилбактарда, аянттарда секиришет. Бул жабыркоо тобокелдиги жогору спорт түрү. Ага терең ойлонуп барыш керек. Мага ар түрдүү курактагы 5 жаштан 40 жашка чейинкилер келет. Үйрөнгөнгө эч качан кеч болбойт. Могу сказать, никогда не поздно прийти. Паркур Казакстанда белгилүү болгон учур 2008-2010 жылдарга туура келет. Ошол кезде өлкө боюнча 1000ден ашык трейсер бар болчу. Ошол кезде мелдештер дагы жигердүү өткөрүлө баштаган. Азыр паркурчулар анча көп эмес, бирок көчүгө чыкканда алар сөзсүз түрдө элдин көңүлүн өзүнө бура алат. Бизде паркурчулар арасында ошондой эле акробатика боюнча мелдештер өтөт. Негизинен биз адамдарды мелдеш үчүн даярдабайбыз, алар өз үчүн үйрөнөт. Биз көчөдө секирип жүргөндө көп адамдарга жагат. Алар анын сулуулугун көрүшөт. Көрсөтүүнү апта видеосу рубрикасы жыйынтыктайт. Токиодогу Олимпиада оюндарына аз калды. Уюштуруучулар оюндун тумары катары Мирайтова аттуу роботту тандашты.
Анын аты Мирай, келечек жана таба түбөлүктүүлүк дегенди билдирет. Бет ачары көрсөтүлгөн олимпиада медалдары да эски уюлдук телефондордун металлынан чогултулуп кайра иштетилген. Оюндардын расмий ачылышы 2020-жылдын кулжайынын 24-түнө белгиленди.